Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! «Адамдардын арасында адамдар» долбоорунун 13-чыгарылышы. Бүгүнкү чыгарылышта биз Марс Жусукеев менен жакындан таанышабыз. Ал мырза мына ушундай кыргыздын кийизинен ушундай сонун буюмдарды өз колу менен жасайт. Эмесе жакындан таанышалы. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Мен өзүм атым Марс, 84-жылы төрөлгөм. Анан өзүм туулган жерим Токтогул, жашаган жерим Бишкек. Үй бүлөңүз тууралуу айтсаңыз, алгач таанышып өтөлү. Өзүм апам бар, иним бар, карындашым бар. Анан өзүм ошо, андан кийин алам чөкпөш керек. Мен адамга таң калам: «Кыргызстан жаман экен». Кыргызстан жаман эмес, Кыргызстан алкам сонун. Мисалы болду, каасан намаз окусаң болот, каасан иштесең болот. Биз тиги каршы эркекпиз. Биз келинчегин кийимин бүтүн кылып, курсагын толушка биз милдеттүүбүз. Мен жанымды ачыгайын, орус базарга барсаң, 3 ай, 4 ай боюңду алды соло кылып. Антпеш керек, эркек эркек менен калыш керек. Анан кыргызстан жаман жатат эмне пайда? Мен жаман жатышым пайда жок, иштеш керек. Мен да коомго кошулгум келген, анан коомго кошулуп жашагым келген. Менде деле кыйынчылык болгон убагымдачы. Мен жаңы төрөгөндө апам досу бут башпан баарын бакпай койгон, эч ким кереги жок атса, апам баккан. Антип элге айтпай коюш керек. Эми бул дакты ким оокчон болуп төрөгөнчү, анда атып майып балдарды таштап койбосун. Алып шүгүр, ишчи тигип сатам. Андан кийин ошондо 5 жыл майып балдарны окугам. 2006дан 2011-жылы окуп, тапчык тиккен үйлөткөн меничи, тапчык тиккени бүт үйлөтүп жашомо. Андан кийин 2011-жылдан баштап намаз окуп баштадым. Үйдө отурчумун, эч жака чыкпайчы, үйдө отуруп намаз окуган. Байке мечиттен кашка жууп, мечитке келип, үйгө келип, сүрөп кетип, жеткирип, бутумду суугуп, даатты суугуп берип, намаз окуп сүйлөп калдым. Анан намаз окуган байке моточек мүнчүкөн кашка алып берди 1000 долларгачы. Анан Алла момун экен келди ба, жана сотко түшөсүзбү, телефончу келди, 70 миңге сотко сатып алыптыр. 70 миңгечи, 70 миң алгангочу жакшы иш кылган. Бир кысым жөө болуптур да, ошо жаш кылып. Эми ал адам эмесин о жүргүзсөң жашанычу. Мына келди, машина үчүн ыйлаган бар, акча үчүнчү жок. Мына бут карашасың, тепкичтен чыгыптыр, суулан сүзсөң чуңкурас экен. Мына 5000 долларга машина сатып аласың, ден соолук сата албайсың. Анан ал келеги эмне, Кыргызстан жаман? Кыргызстан жаман эмес, ичпеш керек, биз эркек эркек менен калыш керек. Сиз мындай өнөрдү каяктан үйрөндүңүз? Канча жылдан бери машыгып келатасыз, алектенип келатасыз? 2006дан баштап тигип баштадым. Тиккенде могу тырышып калган, монтипчи тырышып калып, тикпей койчу дейм, тиккен. Анан кийин монтип тигип, башын тырышып калган. Анан кийин бул жиппен тигип баштадым, могу жиппенчи шайшап коем. Анан тиккенден кийин монтип тетиң болуп чыгып калган өзүчү. Анан мен эл болуп жашагым келген, мени келинчек алып, үй бүлө бүтүп жашапчы, жашап жашаш керек, үй бүлө бүтүп. Мына мен сизге бир айтам, жумуш жок жүрбөй алдамачы. Мына самсаң камы бар го, самсаң камы 55 сомго ал, 55 сомгочу 10 сом картошка ал, 15 сомго пияз ал, ичим ал, 102 сом кетти. 20 самса 40 сомун сатып кел, анча акча болот. Мына бир кишини күнөөлөп койгон болбойт, жакшы. Андан кийин Кыргызстанда 180 000 майып бала бар. Мен өкмөт башчысынан чоң суранам, бугун балына эме салынса, эмечи, эме кашка кийген, эмечи, кашка кийген салынса. Анан эмеге берсе жакшы болмок майып балдарга төрт группа, төрт, үч группа пенсия бар, төрт группа. Эмнеден эки колу жок, эки буту жок балдар жатат, төшөккө жаткан балдар бар. Ошого бир группа кылып 15 000 сом пенсия. Андан кийин экинчи группа кылып, жакшы, азыр 1 жаштан 16 жашка чейин балдарга 5000 сом берип башталды, жакшы. Ооба, түшүнүктүү. Эми сиз экөөбүз кайра маекке өтөлү. Сиз алдыдагы пландарыңыз, максаттарыңыз тууралуу айтсаңыз. Пландарым, иншалла, эме кылам, майып балдарга ишкана ачып калсам деп атам. Майып могу коляска бар экен, пут менен жүргөнчү, ошону коляска сатып алып, акырын менен баскарганчы, акырын менен баскан коляска бар. Эмнегенен кышча кафелге иштетип алып, тачка тастып, эмнегенен буту баскан балдар тамак ичен, буту баскан тамак ичен, кечирип койгула, андан эле кышча аша чабып көп кеткендей болуп атасыңбы. Анан ошол балдар тамак ичип, ошол кыз алам, буту баскан кызчычы. Анан буту баскан балдарга могу жумуш үйрөтсөм, тиккенинчи, сен окшош кандасымы кийип көрөйүн, кийип көрүп, буту баскан балдар жөн, а кичкенечи жаман жолго дейм, ошону эме коом башын бекитейин максатым бар. Сиздин жанагы үй бүлөңүз барбы өзүңүз? Үй бүлөм жок. Бирок максатыңыз бар үй бүлө курайын деген. Үй бүлөм максатым бар. Учурда ким менен жашайсыз? Апам менен жашайм. Бул келе жаткан келечек муунга кандай кеңешиңизди бересиз? Кеңешим: Кыргызстанды таштабаш керек, Кыргызстанды биз коргош керек. Биздин чоң ата согушкан 41-, ачка токто биз Кыргызстан. Мен мамлекетке пайдам тийсе, андан кийин ичпей коркак, ичпей, эркек да, кыз да бири бирин алдабасынчы, жаман кээде алдаганчы. Кээде эми кечирип койгула, кээде кызча мени, кээде кыз алдап койгондой болгон арасынанчы, антпеш керек. Үчүн жакшы жакшылык жашып, коом оңосо, баардыгын намаз окуп, баарын эме кылып, жакшы жакка өскөк. Кыргызстан жаман эмес, Кыргызстан жакшы. Ошо жакшы болуп жүрөк, баарыбыз түш болуп жүрөк. Жакшы, биз эми баягы дос тууралуу сүйлөшөлү. Эми сиздин досторуңуз барбы? Досторум бар, буюрса, намаз окуган байке бар, достор, намаз окуган байке жеткен достор бар жана клуб барчы. Негизи дос дегенге кандай түшүнөсүз? Дос эми дос чын эле дос болуш керек, сатып кетпеген, сыймат кылган, бирибизге поддержка кылган дос, ошондой эле. Келиңиз, эми сиздин өнөрүңүзгө көбүнчө басым жасайлы. Азыр дагы бул канча жылдан бери, ушул боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Кененирээк 2006дан баштап тигем, тиккени. Эмне максат болду, ким түрткү берди ушул буюм менен алектенгенге? Ким түрткү кылган? Бир кыз сүйгөм, андачы ата: «Сен бут баспасаң, антип окуп аткансың». Ошол сөз калп тилде жүрөмөчү: эмнеге мен бут басып жүргүм келсе, эмнеге тикким? Анан апам: «Тикпей койчу», — деген. Мону тигем, тиккенечи, муну тиккене буга колум канап кеткен күндөр болгон, чыладым. Эмнеге мага да сүйгөн кыз күйөөгө тигенипчи. Анан үйлө тамак тагам өзүм, тушка түшөм, бүт өзүм кылам. Анан каалоом мамлекетке жакшы эме болсо, анан бир башынып басынчы мындай бир кызды сүйүп калса, бут баскан балачы, кыз тескесин, үйлү жыйнап, тамак пышса, ошону тескесин, башын тебе берсинчи болгон. Анча бала башынткандан өлүп кетти. Анча ошолорчу менин максатым майып балдын укугун коргосом, майып балдын жашоого акелсем депчи. Биз эле бала чака болбош керек, буту баспан кыз да бала чака болуп жашаш керек, коомго кошулуш керек. Мен так окуган билбейм, окуган эмесмин. Анан ошо менен жүргөм, анан ошол үчүн көп. Окуйн деген ниетиңиз барбы? Азыр баягы билим караганда деле окуса болот дегендей. Жок, мен эме окуум менен ниетим жок. Эмнеге экенин, азыр муң болуп калды. Пупу баары чоң окууча бүткөн, ошо эме окууну билбесең, сен тупойсуң, жаман да, кемсинтип эмне деп коеюн. Мен окууну билбесем, ошо Аллага сүйөнүч экен. Максат илим эмес, байкечи, ал эми сыгынан калыш керек, сыгыначы. Эми бул нерсени качан, мындай, мисалы, кайсы, канча күндө бүтөсүз мындай нерсе? Мону. Бир жумада тигип бүтөм. Анан кээде бар 500 сом, 1000ге алып кеткенде бар. Негизи канча сомдон сатасыз ушуну? 500 сомдон сатам. Кээде жакшы алып кеткенде бар, кээде энтип кеткенде бар. Мен эркекпи, кыздын жумушу менен, главное, мисалы, келинчегим болсо, курсагын тосуп, кийимин бүтүн кылып, ушуну кылам. Негизи бул ишиңизди сүйөсүзбү? Сүйөм, жакшы көрөм. Жакшы көрөм, себеби алдан сүйүш. Мен өзүмдү сүйөм, өзүм сүйүп жашасам, ошого жетип турам. Анан ошоңо, андан кийин эмнеге алам ойлонгон го, баары эненин курсагынан чыгып атасыз, просто анча жөн өлүп кетип турган. Келиңиз, эми бул биз, мага үйрөтүңүзчү, кантип тигип атасыз? Монтип тигем, буюрса, монтип, бисмилла деп тигебиз. Бир кол менен тигет экенсиз да? Ооба, каткаш керек, эмнеге кылсаң жаман. Демек, ушуларды сатып, ушундай буюмдарды сатып, үй бүлөңүздү, апаңызды багасыз, э? Багам, мисалы. Апаңыз эмне менен алектенет? Апам тетел токуйм, мен тигем. Эми мен мусулманмын, баарын тиксем, тигем деп койсом, күнөө болуп калам. Токубаган апам токуйм. Апам токкондон кийин эле баягы могу 170тен сатсам, кээде 250гө сатып алсам, мен өзүм алып калам. 500гө, 700гө алса, 200 сом өзүм алып калам. Жакшы кылса, үйлөнөм, ниетим бар. Жасай бериңиз. Анан а эме кылып, иншаллачы, барып кетип, коом жаман берип калсачы, чоң ишкана ачып, болсочу, майып кыздарга тамак кылган үйрөтсөм депчи. Бир колума карточка ачайм, карточка тамакка ошол кызга үйрөтүп, анан алды кыздар күйөөгө тийишсем депчи, мага жумуш балдарга үйрөтсөм депчи. Анан мага кичээ иштеп жүрбөйсүңбү, ошону тебин ачып берсем кыздаргачы. Келбеким 7 жылда окутуу максат эмес. Мен калып атпам, мен кыргызча тамга кошо албайм. Мен такап сүйлөп атам, көрчү, алдан сапаты ошо илим чоң кылса бүткөн, бак иштеген максат эмес бекичи. Ошон үчүн окуган эмесмин. Санаган билем, орусча түшүнөм, орусча сүйлөй албам. Анан ошону, анан мону көрөсүң, могу эмне чумоодо тигип койдум, билесизби? Буларды ким кескен, мисалы? Апам кескен. Апаңыз кесип берет. А эмнеге тигип койдуңуз буларды? Чыгып кетпеш үчүн. Могу чыгып кетпес, буяка жеткен сөгүп коем, монтип сөгүп коем. Андан кийин монтип тартасыз, тартканда моңго болуп чыгат, моңгопчу, монтип тартып коесуз, буюрса, бисмилла депчи. Түшүнүктүү, тиге бериңиз. Анчы. Тажап кетпейсизби мындай жумуштан? Кээде тажашын ал жок. Эмне жумуш кылам? Жумуш кыла албам башкачы. Ал жок, бизде жашайсың, жеңил оокат жок, оокат кылыш керек. Мен эркекмин, келинчегим курсагын тоос, кийимин бүтүн коем, биз милдеттүүбүз. Анан келинчек үйлөнүп калсам, буюрса, эме кылсам деп, самса сатсам деп ниетим бар. Самса бысыпчы. Жасай бериңиз. Самса бысып сатып, оокат кылсам деп ниетим бар. Дагы кандай кыялдарыңыз бар? Жасаган чакты сиздин кыялыңыз менен сүйлөшөлү. Дагы кыял эме, фонд ачып болсочу. Кыргызстанда эме бар, 5 миллион эл бар, 100 сомдон чочуп 5 миллион эл чогултат. Ошону кашка берип, муатачык жүргөнчү. Себеби мамлекет кашканы 2 жылда 1 жолу берсе жакшы болмок. Себеби бизге 5 жылга жетпейт. Анан пенсия 4000 сом, анан кашканы 12 000гө кашка сатып аласың. Бирок ушинтип эмгектенип, өзүңүз коляска алганга дагы кудуретиңиз жетет, э? Кудуретим жетет, кудуретим жетет. Анан намаз окуган байке бабушка менен ушундай. Андан кийин. Мисалы, бул жашыл, ак болуп атпайбы, буларды кантип өзүңүз тандайсызбы? Апам тандайм, апам. Апаңыз тандайт. Демек, апаңыз сизге көмөктөшүп, жардамдашып, сиздин жардамчыңыз турбайбы, э? Ооба. Анан апам эле ушундай бычкан кыз болсо, жумуш үйрөтүп кетсем депчи, анан ошентип эметсем деп мен баягы. Ниеттенет экен да. Ниеттен баягы. Анан мен коомго, мен олчо эмесмин, чын кишиде жашагым келген. Үйдөн түз көзүм камкеде өзүм чыгып кете берем. Төрт көзүмө отуруп, өзүм бүт өзүм кылам. Чын айырмачылык жок болуп да. Жана карасаңыз, бирөөгө жакшылык кылсаң, адам жакшы көрсөтөт. Коом башынчы анча майып бала өлүп да, осундай. Анан эми дагы мечтам бар. Тиге бериңиз, тиккенчекти мечтаңыз менен сүйлөшөлү. Эмесечи, олимпиадский колунга чыгып, спорттон машыгам дедечи, канта көтөрүпчү. Миллион доллар унутуп калсам, миллион сом болуп калсачы, мендечи миллион сом болуп калса, үй сатамакмын. Эмнегеден буту башпаган кыз алса, ошо үй бермекмин сооп үчүн. Буга бир саат мен алып ачышпасаң, алып коем. Бут башпаган кыз алса, ошо үй бермекмин. Буту башпаган балага кыз күйөөгө тийсе, ошого үй бермекмин десе, биз үй сала албайбыз. А бут башпаган кыз алганы беки үй салыш керек, ошондой жама берип. Анан бекен биле бекен коом күнөөлүү, коом. Биз моңголко эмнеге келе жүрбөйбү? Эми өкмөт күнөөлүү, өкмөт күнөө эмес. Макул, бир дүкөн салдык го, чоң дүкөн. Дүкөн бар, алга каш кирген жери жок, алга эмеси жок, мамлекеттин күнөөсү жок, анан бир кишинин күнөө болгон болбойт. Мен ошо аракет кылып, анан Демек, сиз ушу келе жаткан муунга, өзүңүздүн карындаш инилериңизге коомду күнөөлөбөй, өзүңүздөр аракеттенсин деген баягы тилекти айтат экенсиз да? Ооба. Анан анча мынча коомду жаман бериш керек. Жана эме жаман бериш, эки колу жок, эки буту жок балдар жүрбөйбү, ошого пенсияны жакшы төлөп. Же мен энем жок жүрбөймүнчү, энем жокчу, такыр тамак ичип коюп бакка жүрүпчү. Кээде балдар түп жатканчы, энеси эч жакка чыга албайт. Ошону баккандага пенсияны жаш төлөп берип, ал 16 жашка чыксам болду. 16 жашта чоюса жакшы болмок, 40-45 жашасаңчы. Бир жерде берече бар башычы. Мону мисалы кантип, кайсы күндө, канча күндө тигип бүтөсүз мону? Мону 3 күндө тигип бүтөм. Ушундай кооз кылып баардыгын. Негизи могу тиккенди ким үйрөткөн негизи мындай монтип кооз кылып тиккенди? Бул го оңой эле, мынтип мынтип кетесиң. Мен окуган бешчечи. Майып балдын окутуп немисче үйрөткөн. Бишкенде немисче сокулукка майып балдын үйрөткөн бизчи. Ал эмнеге? Ал ата энең өлүп калса эмне оокат кылыш керек, жашоодо жашаш керек депчи. Аны мамга экен кандайсың? Муңа түшүнүккө болсун айтып беремчи. Бир кыз бар го, эми бут башпаган кызчы. Эми кубачакка сизди го муңачы. Сиз буту башпасың, чолоксуң, жаңы тиби жакшы жаманбы? Жаман? Жаман. Эмесе сиз тамакка аш, үйдү жыйнаш, баарын кыласыз. Сизде күйөөгө тийишкен, туура? Күйөөгө тийишкен. А ушул комиссияны өтсө жашамак анча башын тебечи. Мен комиссияны өткөн дайым болгончу. Мен адам тамеки жок жашайын кен, тамеки жокчу. Тамеки жок жашайын. Арак жок жашайын. Мен жаныма бир жаным болсун ниетим бар. Түшүнүктүү. Марс байке, анда биз мындан аркы маегибизди эшикке чыгып таза абада уланталы. Жүрүңүз анда. Марс мырзанын эмгектери менен таанышкандан соң жогоруда айткандай таза абадан маегибизди уланттык. Сат жок. Мен кичинекейимде өзүм бүйчүк барам, майып болуп төрөгөм, майып балдар орусча төрөгөм келе бар. Сен бутун баспан, чолоксуң, сен колдон келбегенин көп майып балдар өлүмгө учурат. Аңга жашы менде да болгон. Менде да болгон жашы. Андан кийин майып балдан окуган 5 жыл жашылды. Андан кийин кычат болсун деп отуруп, сасына болсун, шайтан болсаң, сен эч кимге жоксуң депчү. Эч ким сени каалабаган депчү. Анан ошол жашоодон чыгып үчүн мен намаз окудум. Майып балдар өлүмгө учуран, өлбөш керек, жашаш керек, иштеш керек. Сен эмне сыноо болгон, ар ким ар түрдүү айтып берген, сабыр кылыш керек. Жашыл өкмөт тырыш керек. Сен бутун чолоксуң, баспайсың аттым, ошого тырышып, чолок эмесмин мен, эл деп жашайм, жашаш керек. Анан коомду ошого жаман бериш керек, көп басынтпаса. Эми жана айттым элечи, кеңешим буту баскан балдарга, буту баскан балдарга кеңешим: чөкпөсүн, иштешин, эмгек сүйүш керек. Эмнеге айтса, Кыргызстан суусу бар, аппак тунук суусу бар, жемиш бусаан, андан сонун жер. Эненин балага болгон мээримин эч ким эч качан алмаштыра албас. Каарманым өз апасынын камкордугун, анын мүмкүнчүлүгү чектелип турса дагы, ара жолдо калтырбай өстүрүп келгенин айтып, сыймыктанып турду. Апам жакшы, апам эмнеси апасы жаган, апам тырышсак. Андан кийин апам, жана айттым жана, апам дос болуп, эми жетимди таштапса, тырышпай бакты, чоңойтту. Парлаш тиен, жакшы үмүт кубат, парлаш тийип, апам өзү мугалим окуусун бүткөн, анан тегасы айлыккасын соло кылып, бизди ошентип багып чоңойтту. Ошого ыраазымын апама. Эми энем бакты, 32 жылдан бакып жүргөн. Анан энемге ыраазымын, ошол энем орусча баарын ата энеси таштап койсо болмок, чындап келсечи, эне багып турат. Андан кийин ошо кызчага кеңешим: балдарым жетимдүү таштабасын. Үй бүлө күтүп, кичи мамлекетин түптөө, наристе жытын искеп, өз балдарын тарбиялоо кыялы экендигин да жашырган жок. Эми биз да көчө балдарды жетелеп баратып келе, анан кийин биз бала жытын жытташ керек депчи. Анан баары чакал болгум келген, балдарымды чоңойтуп, иншаллачы, кыздарды күйөөгө тийгизип, биз коомго кошулуп. Адамгерчиликти бийик туткан Марс мырза бул өмүрдө көңүл оорутпай, эч бир жанга зыян келтирбей, адамдар бирин бирин алдабай, татыктуу жашап өтсөк деген аруу тилегин кайра кайра кайталап жатты. Кыргыз элине, биз Кыргызстанды сакташ керек, себеби биздин чоң ата согушкан, 41-жылы кан төккөн. Эмнеге ачка да токто? Эми эмнеге десе көп, эми биз Кыргызстан жакшынып камап. Андан кийин жаштарга кеңешим: баа кыргыз бири сүйсө, жантайка сүйсүн, анан ончук кылбасын бири мененчи. Мүмкүнчүлүгү чектелип турса дагы, кол кошуруп отуруп калбай, кол өнөрчүлүктү кесипке айланткан Марс мырза ар бир адамдын жүрөгүнөн түнөк табат деген ойдобуз. Эгерде каарманыбыздын буюмдарын сатып алууну кааласаңыздар, экрандагы номурларга байланышыңыздар. Жакшы маектеш болдук. Сиз жакшы кеңештерди, сырларды айтып бердиңиз. Сиздин эң башкысы ата энеңизге, апаңызга, бир туугандарыңызга ыраазычылык. Сиз менен коштошолу анда, саламатта калыңыз. Адамдардын арасында адамдар долбоору ушуну менен жыйынтыкталат. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.